Саламатсыздар ба. Эфирде НТС телеканалынын жаңылыктар маалымат кызматы, студияда Алтынбек Беделов. Бүгүн Кыргызстанда коронавирустун 10 жаңы учуру катталды. Муну менен өлкөдө жаңы типтеги вирусту жугузуп алгандардын саны 94 жетти. Аталган илдеттин алдын алуу боюнча республикалык штабтан билдиришкендей, бүгүн аныкталган бейтаптардын баары Жалал Абад областынын тургундары. Кечээ эле өлкө боюнча 26 адамдан коронавирус илдети табылган болчу. Алардын 13 Жалал Абад, 6 Оштон, 4 Бишкек шаарында болсо, Чүй областынын 2 жашоочусу да коронавирусту жугузуп алганы аныкталган. Жаңы типтеги вирус Нарын областында да катталды. Кененирек Нурзода Сыдыкбеков айтып берет. Кыргызстанда дагы 10 адамдан COVID-19 вирусу аныкталды. Баары Жалал Абад областынын Сузак районунун тургундары экени маалым болду. Ошондо 2 күндүн ичинде өлкө боюнча жаңы вирусту жугузуп алгандардын саны 36 жетти. Жалпысынан алганда коркунучту илдетке кабылгандардын саны 94 түздү. Алардын ичинен 53 аял, 41 эркек. Кечээ эле 26 адамдан бул инфекциянын белгилери табылган. Алардын 13 Жалал Абадтан, 6 Оштон, 4 Бишкек шаарынын тургундары болуп чыккан. Мындан тышкары Чүй областынын 2 жашоочусу коронавирус жугузуп алганы аныкталган. Жаңы учур Нарын областында катталды. Бул келген адамды мисалы биздин жанакы 14 күндүк обсервация жатуу ал кезинде кирген эмес. Өзүңүздөр билгендей келген кишинин баарын тең киргизип 14 күнгө жаткыруу үчүн биз баягы кооптуу көп таратып аткан мамлекеттер кирген болчу. Ошондуктан бул бала ошондой кирип анан бирок акча миретинде аз бул баланын тегерегиндеги бүт контактный лицалардын баары аныкталып алардын анализдери жасалды. Келинчеги ошол Нарында оорукчанын айтып атат. Эч кандай нускама берилген жок деп. Үй карантинде болгон кишиге атайын нускама берилип, эч жака чыкпайсың, башка бирөө менен контактта болбойсуң деп туруп, ошол жоопкерчилигин алып кол койдуруп туруп жөнөтөт да. Анан кийин ошого карабастан мына өзү айтып аткандай 152 киши менен контактка барып койгону бул өзүнүн граждандык жоопкерчилигинин жоктугу деп айтсак болот. Бардыгын ал убакта обсервацияга жаткыруу маселеси турган эмес. COVID-19 вирусун жугузуп алгандар боюнча статистикага көз салсак, эң көп учур Жалал Абад областында катталган. Аталган аймакта ооругандардын саны 48 жеткен. Андан кийинки орунда 34 бейтап менен Ош областы турат. Көрсөткүчтөр боюнча 3-чү орунду 7 бейтап менен Бишкек шаары ээлейт. Баткен жана Нарында бирден адам ооруп жатат. Ал эми Чүй областында инфекцияны жуктуруп алган 3 киши бар. Коронавирус илдетине жаңы кабылган 26 адамдын 2 Чүй областынын тургундары болуп чыкты. Лекке каршы бүгүнкү күндө биздин үй карантинине чыгарган көп жарандарыбыз мына биз азыр онлайн режимде атайын биздин балдар программаны түзүп чыгышып онлайн режимде ошол үй карантинине чыккан жарандарды бул жактан отуруп эле компьютерден карап отурганга мүмкүнчүлүк алды. Үй карантининде үй карантининде отурам эч жака чыкпайм деп ошону келишимди бузган жарандарыбызга атайын мыйзам чегинде чараларды көрүү боюнча биз бүгүн тапшырманы бердик. Бүгүнтөн баштап үй карантининде отурган биздин жарандарыбыздын кайда жүргөнүн, эмне кылып атканын, эгерде бузган учур боло турган болсо сөзсүз түрдө жазасын ала турган маселени иштеп башташты. Бүгүн элге жакшы жаңылык дагы айтылды. Жалал Абад областынын бириккен ооруканасына дарыланып жаткан 3 адам бүгүн үйүнө чыгарылганы маалым болду. 62, 46 жана 44 жаштагы 3 бейтап тең Сузак районунун тургундары. Алар ооруканада 14 күндөн ашык убакыт дарыланып, акыры анализдер таза чыгып коронавирус табылган эмес. Случай бизде 17-синде болуп 18-синде объявление кылганбыз. Ошо жердеги бүт адамдардын баарын биз баягы ошол адам менен контакт болгонун баарын 14 күн изоляция кылганбыз. Анын баарды анализди алып баарынкы аттестатный болгондорду чыгарганбыз. Андан тышкары бүгүнкү жаңылык эң биринчи ушу Жалал Абадтык бириккен ооруканада биздин ушу коронавирус менен ооругандар жаткан. Мына бүгүн азыр 3 кишини аларды айыктырып чыгарып атабыз. Демек, значит, биздин Кыргызстандын медицинасы ушу коронавирус менен күрөшүп бүткүл дүйнөдө болгон ыкмалар менен колдонуп ошондой эле иштеп мына бүгүнкү бүгүн биринчи результатыбыз бар. Республикалык штабтын өкүлдөрү 3 күн мурда Россиядан Кыргызстанга учуп келген 400 жаран тууралуу да маалымат беришти. Саламаттыкты сактоо министри Космосбек Чолпонбаевдин айтымында алардын баары экспресс-тест аркылуу текшерилип, обсервацияга жаткырылган. Ал эми арасында 3-өлкөдөн келген жарандар да бар деген маалыматты ыкчам штаб четке какты.
бардыгы тең экспресс тесттен өтүп, андан чыгарып ПЦР-ге дагы алып, бардыгы тең азыр 3 гостиницага жайгаштырылып, биз обсервацияда жайгаштырылып, биздин анализдерди күтүп турат. Анан ошонун результатына карап туруп, андан ары чечимдерди кабыл алабыз. Үчүнчү өлкөлөрдөн келген жараны. Үчүнчү өлкөнүн баары тең азыр ошо жерде. Эч кимди шаарга кое берген жокпуз. Келген граждандар жок да. Жок, башка мамлекеттин жарандары. Жок. Бир самолетто бардыгы 402 жаран болгон. 401 биздин жарандар. Алардын баары бүгүнкү күндө обсервацияда. Аккеме, Достук, Гарден 3 гостиницага бөлүнүп жаткырылды. Бир жаран Россиянын гражданы болгон, аны кайра самолетко салып, ошол рейс менен кайра кетирдик. Ошол эле учурда өзгөчө абал режими киргизилгенине карабастан, айрым аймактарда, өзгөчө Бишкек шаарында жарандык жоопкерчиликти бузуп, карантиндин тартибин сактабай, элдин сыртта жүргөнүн токтотуу максатында күндүзгү убакытта да коменданттык саат киргизүү керекпи деген суроолор берилди. Биринчи вице-премьер-министр Кубатбек Боронов, эгерде эл тарабынан кайдыгер мамиле улана берсе, күндүз жүрүүгө да чектөөлөр коюлушу мүмкүн экенин билдирди. Күндүзү биз азыр киргизбей турабыз, бирок максималдуу түрдө элдердин көчөгө чыгышын биз азайтуунун үстүнөн иштеп жатабыз. Ошондуктан азыркы айтып аткандагы жаңы иш чаралар да ошондон келип чыкты. Мына Кашкарас Таканыч түнү менен отурушуп, булар дагы 410 Бишкек шаары боюнча маршруттар түзүп чыкты. Бир офицер, 2 сержант, милициянын кызматкерлери ошол маршруттар менен кыдырып жүрүшүп, элдерди эмне үчүн эшикке чыгып атат, себеби барбы, себеби жокпу, ошолордун баардыгын туура түшүндүрүп, кайра үйлөрүнө киргизүүгө боюнча иштерди алып барышат да. Ал эми эгерде акыбал мындан дагы оордоп бара турган болсо, азыркы айткан шартка барууга да туура келет да. Анда бизде ошол өзгөчө абал киргизилген жерде жашоо такыр токтош керек болот. Ошон үчүн мен ойлойм, баарыбыз түшүнүү менен кабыл алып, ошондой чектөөнү киргизе электе туруп, биз өзүбүз өзүбүзгө чектөө коюшубуз керек да. Мындан тышкары өзгөчө абал режими киргизилгенине байланыштуу жумушсуз калгандарга жардам берүү маселеси да чечилип жатканы айтылды. Жакынкы күндөрү азык түлүккө муктаж үй бүлөлөрдүн тизмеси даяр болот. Аз камсыздолгон үй бүлөлөр, жумушсуз жүргөн үй бүлөлөр, маршруттук таксилерде күнүмдүк баягы акчасын таап жашап жүргөн үй бүлөлөр бар. Андан сырткары жеке таксистер, мына анан кийин Дордой, Ош Аламиди базарларында күнүмдүк окатын кылып жүргөн биздин жана тачка иштеп коет, тачка сүйрөгөн жарандарыбыз, эмгек биржасында эмгектенип аткандар, курулуш сферасында күнүмдүк турмушта акчасын таап жашап аткан биздин жарандарыбыз, ушундайлардын баардыгын азыр даярдалып атат. Аларга дагы жардам берүү боюнча схемасы түзүлүп, келип түшкөн спонсорлордон келип түшкөн азык түлүктөрдү бөлүп берүү, анан болбосо мамлекет тарабынан дагы баягы жардамдарды берүү боюнча биз чараларды көрүп атабыз. Жакын күндөрү мунун баардыгы жарыяланат, элге алып чыгылат. Биз мына коменданттык саат киргизилип, өзгөчө абал киргизилгенден бери мына 5 күн өттү, бүгүн 6-чы күн. Ушул күндөргө чейин баягы колунда барын мисалы үчүн күнүмдүк жашоосунда жашап аткандар жашап келди. Мына элдин дагы кыйналып кетпеш үчүн биз мына жакын күндөрү ушулардын баардыгына жардам иретинде партия менен убагы убагы менен берип турганга аракет. Коронавируска байланыштуу түзүлгөн кырдаалга карабастан, аймактарда жазгы талаа иштери токтобойт. Ага карата эч кандай тоскоолдуктар да болбошу керек, дейт биринчи вице-премьер-министр Кубатбек Боронов. Мындан улам Бишкек шаарынын четинде жайгашкан Кудайберген базарынын айыл чарбага керектүү каражаттарды сатуу менен алектенген бөлүгү иштей баштайт. Буга чейин эле айыл чарба айдап себүү иштерине тоскоолдук болбосун деп коменданттарга, жергиликтүү бийлик органдарына тапшырма берилген. Нурзада Сыдыкбекова, Самат Өлүтакунов, НТС. Бүгүн Ош жана Жалал-Абад областтарына пульмонолог, эпидемиолог жана реаниматологдордон турган тайпа барды. Экинчи топтун курамына 9 дарыгер кирген. Алар кардиология жана терапия улуттук борборунун, улуттук госпиталдын республикалык клиникалык жугуштуу оорулар ооруканасынын, медицина академиясынын кафедрасынын, Бишкек травматология жана ортопедия илим изилдөө борборунун жана номер 1 шаардык оорукананын кызматкерлери. Адистер 14 күн бою илдетке чалдыккандарды текшерип, андан кийин өздөрү да 2
апталык карантинден өтүшөт. Өткөн аптада да Бишкектен Жалал-Абадтагы ооруканаларга ыктыярчы 8 дарыгер барган. Алар ал жакта коронавируска чалдыккандарды дарылап жаткан кесиптештери менен орун алмашкан. Алардын 3 областтык клиникалык ооруканада, 5 Ноокен, Аксы, Алабука райондорунда иштеп жатышат. Арасында аркыл багыттагы тажрыйбалуу дарыгерлер жана медайындар бар. Азыркы күндө ал жерде мурун биз бир бригада жибергенбиз. Ошолорго баягы заменага кетип баратышат. Анан тышкары биз гуманитарный груз жиберип жатабыз. Бул инсулиновый шприцы жана средства индивидуальной защиты. Атактан бөлүштүрөт. Ооба, план распределения колдорунда бар. Ал жерде уже бөлүштүрүлгөн. Бир айга деп ойлоп атабыз. Анан эми ситуация аябай эле бары биз ойлогондой болсо, биз ойлойбуз эрте болсо да жакшы болот эле деп. Кыргызстан Беларусьтан коронавирусту аныктай турган 25 000 тест алдырганы жатат. Бул тууралуу өкмөттүн басмасөз кызматы кабарлады. Буга чейин Кытайдан 112 500 долларга 30 000 экспресс тест сатып алуу маселеси чечилгени кабарланган. Андан мурдараак 5 000 экспресс тест сатып алынып, анын көбү Жалал-Абад облусуна жөнөтүлгөн болчу. Бүгүндөн тарта Бишкек шаарында кайгыл кызматынын иши дагы күчөтүлүп, кошумча 400 патрульдук кызматкер тартылды. Борбор кылаанын коменданты Алмазбек Орозалиев санитардык карантиндик эрежени бузгандарга карата катуу чара көрүлөрүн бүгүн дагы бир жолу эскертти. Себеби Бишкекте коменданттык саат талабын бузгандар тыйылбай жатат. Ал эми Ош областында аталган эрежени бузгандар азайып, түндө 13 гана учур катталып турат. Жалал-Абадта болсо 12 адам кармалып, өздүктөрү такталгандан кийин коменданттык саат аяктаганда кое берилген. Бишкек, Ош, Жалал-Абад шаарларынын жана Ноокат, Карасуу, Сузак райондорунун тургундары өзгөчө абал режиминде жашап жатканына 5 күн болду. Бирок кечки 8:00 эртең мененки 7:00 чейин созулган коменданттык сааттын тартиптерин аткарбагандар катталууда. 5 күн ичинде 1087 киши кармалды. Алсак түндө эле Борбор калаада 122 жаран коменданттык саат учурунда көчөдө жүргөндө колго түшкөн. Алардын 97 эркек, 23 аял. Арасында 2 четелдик жаран жана 2 өспүрүм дагы бар. Бишкек шаардын коменданты Алмазбек Корозалиев бүгүн эртең мененки брифингте кала тургундарын өзгөчө абал режимин так сактоого, үйдөн чыкпоого чакырды. Белгилей кетсек, өзгөчө абал режиминин тартибине ылайык, азыр күндүз көчөгө 3 себеп менен гана чыгууга болот. Дүкөнгө азык-түлүк алуу үчүн, дарыканага жана дарыгерлерге барууга гана уруксаат берилет. Бирок бул эрежени этибар албагандар көп болуп жаткандыктан, бүгүндөн тарта Бишкекте текшерүүлөр дагы күчөтүлмөй болду. Борбор калаада 400 кайгылуу насы иш алып барат. Эпидемиологиялык абал курчуп бараткандыктан журналисттердин иш дагы чектөө киргизилди. Буга чейин мен өзгөчө абал учурунда журналисттерди аккредитациялоо маселесине токтолгон элем. Биз кырдаалды анализдеп чыктык. Журналисттердин өздөрүнүн саламаттыгын коопсуздугу үчүн аларга аккредитация бере албайбыз. Бул биринчи кезекте сиздердин ден соолугуңардын коопсуздугу үчүн керек. Ошондуктан сиздерден өзгөчө абалдын талаптарын аткарууну көптөн көп суранып кетер элем. Республикалык штабдын жана коменданттардын онлайн брифингдеринен жооп алуу үчүн силерди кызыктырган суроолорду пресс борборлорго тынымсыз байланыш телефону аркылуу жибериңиздер болот. Башка өлкөлөрдүн үлгүсү көрсөткөндөй, ал жактарда дагы журналисттердин ишине болгон талаптарга өзгөртүүлөр киргизилген. Башка бүгүнкүдөй жаңы технологиялардын доорунда дүйнө жүзүндө көпчүлүк адамдар алыстатылган режимде иштеп жатат. Азыркы учурунда интернет байланыштары жана байланыштын башка каналдары аркылуу суроолорго ар кыл өнүктүгө жоопторду алууга болот. Коронавирус инфекциясы жалпы адамзат үчүн, анын ичинде Кыргызстан үчүн дагы жаңы чакырык. Аны менен күрөшүүдө биз бир муштумга биригип, саясий жана башка көз караштарыбызды четке жыйыштыра туруп, бул чакырыкка каршы биригишибиз керек.
Азык түлүк, дары дармек менен иш алып барган бизнесмендерге чектөөлөр жок. Алар Бишкек шаарында орнотулган блокпосттордон тоскоолдуксуз өтүүсү үчүн комендатурадан атайын уруксат кагазын алышы керек. Борбор калаада өзгөчө абал режими киргизилгенден бери комендатуранын алдында кезек күткөндөр көбөйүп, коронавирустун жайылуу коргунучу пайда болгон. Мындан улам уруксат документин берүү электрондук түргө өткөрүлдү. Азыр тесттик режимде иштеп жатат. Эртеңден тарта электрондук уруксат кагаздары бериле баштайт. Электрондук уруксат берүү системанын ишке ашыруунун бирден бир максаты коопсуздукту сактоону жана жарандарыбызга ыңгайлуу шарт түзүп берилет. Мисалы айтсак, жаран үйдөн эле электрондук арызды толтуруп уруксат алуу мүмкүнчүлүгү болот. Ошондой эле маалымат алуу үчүн 1-312 кыска номери ошо иштей баштайт. Бул номерге бардык уюлдук операторлордун чалуу бекер. Ал эми Ош облусунда өзгөчө абал режиминин эрежелерин бузгандар азайууда. Комендант Малик Нурденовдун айтымында түндө коменданттык саат учурунда 13 адам кармалган. Аларга эскертүү берилип, түшүндүрүү иштери жүргүзүлгөн. Коменданттын пикиринде жарандар өзгөчө абал режиминин тартиптерин жакшы түшүнө башташты. Сабыр кылып жашап атасыңар, терең ыраазычылык билгизем. Мен кайрылайын дегеним бул жолкушунда бүгүн коменданттын атайын буйругу чыкты. Буйрукта бул мурдагы пропуск, буну 2000ге жакын автоунаа ээлери алган, алардын 1,5000ден ашуусу мамлекеттик ишканалар, муниципалдык ишканалар жана айрым жерлерде баягы демирге топтору азык түлүк апарып бергенге атайын автоунааларга алынган болчу. Бул пропуск бүгүндөн тарта күндүзгү гана каттамга жарайт. Эскертип коеюн, бул мурда берилген 25 мартта берилген пропуск уруксат кагазы күндүзгү гана учурга жарайт. Күндүзү жүрө аласыздар бул автоунаанын пропуск менен. Ал эми бүгүндөн тарта мындай пропуск 500ге жакын болот. Бул түнү күнү круглосуточно. Бул жерде медицина кызматкерлери, ички иштер органынын кызматкерлери, аскер жана мындай тийиштүү элге убагында жетет. Аварийный бир службаларга гана берилет круглосуточно. Мындан кийин бул круглосуточный көк пропуск, бул күндүзгү пропуск. Ал эми 25-инде берилген жөө пропускусу бүгүн иштей берет, уланта берет өзүнүн ишин. Ал эми Жалал-Абадта түндө коменданттык сааттын эрежелерин бузган 12 адам кармалып, өздүктөрү такталган соң эртең менен кое берилген. Дубанда коомдук, саясий, криминогендик абал туруктуу, деди бул аймактын коменданты. Кубат Куанычбек уулу, Самат Дөлөтахунов, НТС. Коронавирус боюнча соцтармактарга жалган маалымат тараткандар кармалууда. Буга чейин улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитети Жалал-Абадтын Токтогуло районунун 38 жаштагы тургуну кармалганы тууралуу кабарлаган. Анда ал социалдык тармактарга коронавирусту бийликтин саясий оюну деген маанидеги пост жайгаштырган. Бул факты боюнча материалдар Токтогуло райондук ички иштер бөлүмүнө жиберилген. Ошондой эле жалган маалымат камтыган видео тараткан Чүй областынын Ивановка айылынын 53 жаштагы тургуну Майынкуй Ибрагим көчөдө дезинфекция жасап жүргөндөрдү видеого тартып, андан ары жалган маалымат тараткан. Аны менен профилактикалык сүйлөшү жүргүзгөндөн кийин ал бул кылыгы үчүн коомчулуктан кечирим сурады. Ошондой эле Кант шаарынын тургуну Антонина Квастиани да такталбаган маалымат таратканы үчүн кейип жатканын айтты. Алардын аракеттерине юридикалык баа берилет. Атайын кызмат өлкөдөгү эпидемиологиялык абал тууралуу жалган маалымат тараткандар мыйзам чегинде жоопко тартыларын эскертүүдө. Я свою интернет в соцсетях неправильно выложил и неправильно вот это высказал. Я прошу свои извинения. И они свою работу правильно выполнял и дезинфицировал. Когда я просил хлорка, они сказали, со спецодежды надо дезинфицировать. И они сами приедут, дезинфицируют. Я хотел извиниться. Я Антонина Костяни, проживаю в городе Кант, Кыргызской республики, приношу свои извинения за пересланное сообщение, неподтвержденное,
И хочу сказать, что все это неправда, что наша страна работает, оказывает всякую помощь населению, малоимущим семьям, многодетным семьям. Врачам будут выделяться непосредственно зарплаты по прибавлению тем, именно которые контактируют с больными. Вот. Я просто, не подумавши, это сделала, но прошу большое извинения. Президент Сооронбай Жээнбеков, Айыл Чарба, Тамагаш, Өнөр жай жана мелиорация министри Эркинбек Чодоевду кабыл алды. Анда өлкөдө анын ичинде өзгөчө абалы киргизилген аймактарда жазгы талаа жумуштарын өткөрүү жана азык-түлүк коопсуздугун камсыздоо боюнча азыркы кырдаал талкууланды. Мамлекет башчысы коронавирус инфекциясынын жайылуусу жана анын макроэкономикалык кырдаалга таасири шартында азык-түлүк коопсуздугун камсыздоого жана айыл чарба товар өндүрүүчүлөрүн колдоого өзгөчө көңүл бөлүнүшү керектигин билдирди. Мамлекет башчысы Сооронбай Жээнбеков файл чарба тармагында азыркы кырдаалга байланыштуу жаралып жаткан маселелерди чечиш үчүн ишке тартылган мамлекеттик органдар менен жергиликтүү бийликтин өз ара комплекстүү кызматташуусун күчөтүү зарылдыгын баса белгиледи. Өз кезегинде министр Эркинбек Чодоев учурда бир катар региондордо белгилүү бир товар түрлөрүнө суроо талап жогору болуп жатканын маалымдады. Коронавирус инфекциясынын өлкөнүн экономикалык кырдаалына болгон кесепеттерин азайтууга багытталган чараларды ишке ашыруу боюнча республикалык штаб менен өз ара кызматташып, калкты негизги товарлар менен жетиштүү өлчөмдө үзгүлтүксүз камсыздоо жана алардын бааларынын жогорулашына жол бербөө боюнча иштер жүргүзүлүп жаткандыгын баса белгиледи. Биздин дыйкандарды ушул ийгиликтүү өткөзүп алышында бүгүнкү күндө биз аракеттер жасап атабыз. Билесиздер, социалдык ушул жактан бизде керектелүүчү товарлардын саны 11. Ушул 11 продукцияны бүгүнкү күндө биздин Кыргызстан территориясында ушул импорт менен келе турган маселелердин баарын талкууладык. Мен ойлойм, ушул берилген тапшырмаларды биз убагында башка мамлекеттик ушул биздин органдар менен өкмөт менен чогуу иш аракеттерди жасап, мен ойлойм, бул тамак аш маселеси боюнча мындай проблема болбойт деп. Кошуна Өзбекстанда бүгүндөн тарта 20 апрелге чейин бардык аэропорттор өз ишин токтотту. Мындай чечимди коронавирустун жайылышынын алдын алуу боюнча атайын республикалык комиссиясы кабыл алды. Буга чейин Өзбекстандын тышкы иштер министрлиги чет өлкөлөрдөн келе албай жаткан жарандар үчүн чартердик авиакаттамдарды уюштуруу иштери жүрүп жатканын билдирген. Москвадагы Внуково аэропортунда 100 өзбек чартердик каттамды күтүп жатса, Стамбулдагы аэропортто да ушундай эле кырдаал түзүлгөн. Аба мекиндиги жабылса, эми чартердик каттамдар маселеси кандай чечилери белгисиз. Ошондой эле өлкөдө бүгүндөн тарта жеке транспорт колдонууга тыюу салынды. Бирок өтө чукул кырдаалдарда, мисалы Кош Полюну төрөтканага, олуттуу жаракат алган адамды ооруканага же адам өмүрүнө коркунуч жаралган башка учурларда гана автоунаа колдонууга болот. Көчөлөрдө атайын стикер чапталуу транспорттук каражаттар гана жүрө алат. Өзбекстанда коронавируска кабылгандардын саны 145 адамга жетти. Илдеттен 2 киши каза тапты. Бүгүнкү жаңылыктар мына ушулар болду. Урматтуу көрүүчүлөр, жалпы элдин саламаттыгы үчүн учурда медицина кызматкерлери, милиционерлер, тиешелүү мамлекеттик мекемелер күнү түнү деп иштеп жатышат. Учурда коронавирус менен күрөшүүдө сиздердин кошкон эң чоң салымыңыздар бардык талаптарга баш ийип, көчөгө чыкпай үйдө болуу. Дүйнөнү каптаган бул илдетти биз бекем тартип жана жоопкерчилик менен жеңип чыгабыз. Эртеңки эфирде көрүшкөнчө сак саламатта туруңуздар.